Duvar! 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 Muhtar Jakish sekilde ağalarımız der, kamuoda jatkan kezinde biz üyde oturup, kamuodan korkup oturganımız jaraşpayt deyip oylaymın. Mana osu arada turgan köp bala аналарга акча жасайын деп, негиз көрсөтүп атам. Ай, молодец! Алардын кичкене болсо да жүрөгүн жубатайын деп, осындай акция жасау үчүн адей өзүн соңгу акчам алып келдим. Адам баласын жараткан кезинде ул болуп тубатына, кыз болуп тубатына, ауру болуп или сау болуп туратына гана таңдоо берген жок. Калган убакта адам баласы жаратылгандан кийин, туулгандан кийин кандай тамак ишетиңди, кандай кийим кийетиңди, кандай катын алатынды, кайындай эркекке байга чыгатыныңды, кандай машина минетиңди баарын таңдоо өзүң адам баласына берген. Алла тагаладан сурап карап отура берип, адам өзү аракет этип, Алладан сурап отура бергенде эчтең өзгөрмөйт.